Саламатсыздарбы! «Мурас» деген биринчи проект башталганда келгенбиз. Ошондо биринчи проектти биз аябай жактырып калганбыз, алып. Биз эч өкүнгөн жокпуз да үй бүлөбүз менен, потому что бизге бүт талапка, замандын баягы трендине жараша салынган, бизге жаккан үй. Еще центр города. «Роялдын» жакшысы эмне? Бул своевременный берет, айткан күнүндө. Коллектив добропорядочный, качан чалсаң, жооп берет. Эми азыр бул биз эпостон алып атабыз турак жайдан. Төрт балалуу болгонубуздан ар бир балага бирден үй алып берип коелу деген ушу ата энебиздин милдетибизди кылып атабыз да. Мен коллективге только ийгилик каалайм. Коллектив ийгиликтүү болуп, Мирлан Акжигитов мырза тарабынан баягы негизделген компания экен, мага жагат. Асхатка чоң рахмат, Тахминага чоң рахмат, белектериңерге чоң рахмат. Ар компанияңарга өнүгүп өсө берсин. Бүт жагынан жакшы. Ушу коллектив өнүгүп өссүн, чоң компаниялардан болсун, мындан да чоң биздин каалообуз да. Анан кардарларга айтарым: «Роялдан эч качан ойлонбош керек».